Araван районунда жайгашкан Эркин жол автомектеби көп жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Бул жылдар аралыгында өнүгү тепкичтеринен басып өткөн автомектеп учурда заман талабына ылайыкташкан. Көп жылдык тажрыйбасы бар окутуучулардын айтымында талаптын жогорулаганы курсанттардын билим сапатын жакшырткан. 2 жыл мурун жаңы имараттуу болгон автомектеп заман талабына ылайык курулган. Раньше такой техники у нас не было возможности, компьютеров, чтобы... Раньше мы через диапроектор показывали ребятам, вот это. Через диапроектор поставим, один оператор сидит, показывает, учитель объясняет, он диапроектор говорит. А сейчас все, у нас сейчас онлайн, все уроки есть. Эркин жол автомектеби Араван районунда көп жылдар бою иштеп келет. Учурдун талабына ылайык жаңы имарат салуу учурда заманбап шартта курсанттарды окутат. 3 кабаттуу имаратта керектүү көргөзмө куралдардан тартып бардык класстар бар. Техникалык базасы чыңдалган автомектеп лицензия берүү бөлүмү тарабынан текшерүүдөн өтүп талапка жооп берери аныкталган. Бизге өткөн жылы ошо класс боюнча текшерүү болду. Арабаларга келип текшеришти, биздин өзүбүздүн кураторубуз келип полный текшерип кетишти, техникаларыбызды, окшаттарыбызды. Эми азыр пока мен сөзүн ачып, мен эчтеме көрө элекмин азыр эми. Болот деп атышат, эми алар деле жаңы алышты, баарын текшерип көрүшүп, автошколаларды көрүшүп, автомектептердин баарын көрүп текшеришип, андан кийин өздөрүн эме кылышат болуш керек. Окууну бүткөндө жана бериле турган күбөлүктөрдүн, поликлиникада өткөн медицина отурмаларын, важныйын өткөн кагалдарын баарын архив кылып, 2012 жылдан берки баарын любой маалда, кайсы маалда болбосун ошол бала окуучу келип бизден издесе документтери чыгат. Электрондук система аркылуу иш жүргүзүп жаткан Эркин жол автомектеби санариптештирилип бүткөн. Бул автомектепте 18 жаштан жогору жарандар жаш курагына карабай каалаган категорияларында билим ала алышат. Мен D категорияга окуганмын. Азыр D автобус категориясына окуп атам. Бул жерде хамма шарайлар жакшы, ханалар ысык, дамлалар сургон нарсанын баарын айтып жакшы түшүндүрүп атат. Эми мына компьютерлер хам достаточно, хаммага жетерлик. Bundan taşkarı bana köpünü bugün bildim. Kütüphanalar var ekken, maşinalar ekken de, yengil maşinalar vardı canlı. Avtobüs gibi oluyor ama degenler üçün ama şarait var ekken bir yerde. Avtobüsler, sprinterler var ekken, ben okumak için bulmalar vardı bunu şu yerde taktif ediyorum. Şaraitleri cakşı, teknikalar cakşı, başka mektepleri bağlı gördüm. Onlar da teknikaları, okuşları cakşı, bir de bizde üylerde bağırı akam karımdaşımda maşı maşı tabi dokup yetişken. Mene maşı yeterli yıkılır işte. Okuda vardı sonu, maşinalar canı, gün, udobstolar cakşı, maşinalar da vardı sonu. Эркин жол автомектеби кыргыз, орус тилдеринде китептер менен курсанттарды камсыздашат. Мындан сырткары интерактивдүү доска менен сабактар видео, сүрөт түрүндө көрсөтүлүп турат. Бизде основной Wi-Fi интернет аркылуу сабактар болот, проектор менен сабактар болот, компьютерный класстарыбыз кудайга шүгүр жетиштүү. Балдар азыр кыш мезгили болгончо азыр класска киргендерди көрүп отурмуз окуучулар просто. А так эме? Современный эле эме менен кетип атат болушубуз керек. Интернет. Эми основно интернет да. Интернет аркылуу, YouTube аркылуу урок сабактар бар. Ошолорду көрсөтүшү, түшүнбөгөн жерлерин агайлар түшүндүрүп берип, комментарий кылышып, түшүндүрүшүп окутуп атышат. Эми мурунка караганда, конечно, аябай жакшы болуп калган. 2012 жылдардан 2016 жылга чейин только кагаз түрүндө жазсак, системабыз азыр компьютер менен. Ар бир баланы ошо поисковый системадан издеп таба алабыз. Оңой. Техникалык базасы чыңдалган автомектеп унааларды текшерүүдөн өткөрүп турат. Категориясына карап курсанттар унаалардын түрлөрүн кездештире алат. Бул автошколдун сүйлө бардыгы жакшы, техникаларыбыз жакшы. Сүйлөрүбүз да жакшы. Кенде класслардыбыз да жакшы. Келетке балдар да көп. Кеген мен азыр окуучуларды өтүп атам. Автошколдун сүйлө техника Эркин жол автомектеби Ош облусу Араван району Айдаров 34-көчөсүндө жайгашкан.